Аламүдүн районунун Октябрь айыл аймагында Коюндой окшош 38 үйдөн турган жаңы шаарча пайда болду. Биринекин үйлөр жаңыдан курулуп баштаган аймакта бул сыяктуу шаарчанын пайда болушу көпчүлүктү кубандырды. Социалдык объект толугу менен Ассафа Борбору коомдук бирикмесинин каржылык колдоосунда курулган. Almakan Ömür Toktoyeva bir kança yıldan beri 3 nevresin jalgız çoğuytuğuda. Den soğuluğuna mümkünçülügü çektelgen apa buğa çeyin baldarı menen Bişkek şaarının çetinde Batirde jaşap kelgen. Emi al ağırgölü olup kuanıp durgan çağı. Şu nevrelerim düğünü uyu bolup kalat. Rahmatlık kızımdın kaza olup kalganına, güyü alamın kaza olup kalganına baylanıştı oldu. Şu elge rahmat şu uyugu jetkizgenine. Şu uyudu balamdın heceyi. Sultan'dan Ece'yi. Ece'ye uşunday Araplar uyu beretken dokument tapşırsa kant ettiğinden 2 yıl murun dokument tapşırıp koyumuz. Anan Kuday buyurup uyu verip kaldı. Rahmat. Şu bardık ellerge tırşılık kalayım. Hiç yokta jamandık görüşmesin. Sosyaldık şaarçadagı ar bir üyde 3 bölmölü 4'tün batir var. Jaşoochularga ıngaylуу болуш үчүн от жагуучу жай, жуунуучу жай, өзүнчө короо каралган. Ошондой эле бардык батирлер гир жуугуч машина, газ плитасы жана керектүү эмеректер менен камсыздалган. Биздин аймактан кирген бул 56 жашоочубуз кирди, жесир аялдар жана жалгыз бой аялдар. 90 үй бүлө бул Кыргызстан өлкөсүнөн ар жактан келген үй бүлөлөр жана ошондой эле биздин Васильевка кошуна айыл өкмөттөрдөн дагы алынды. 5 гектардан ашык аянтты ээлеген социалдык шаарчада тигүү цехи, ФАП, футбол талаасы, азык-түлүк дүкөнү жана мечит курулган. Андан сырткары 350 орундуу мектептин да курулушу аяктап, жакында пайдаланууга берилет. Кувейт өлкөсүнөн келген демирчилерге 2 Кыргызстан менен ушу мусулман өлкөсүнүн ортосундагы жакшы маанай жаралып, бул эми Аламидин районунун ушу Октябрь айылында жалгыз бой энелер жана көп балалуу үй бүлөлөргө таандык болуп, бүгүнкү ушундай салтанаттуу маанай болуп, ушундай жакшы ачылыш болуп жатат. Эми ар бир ушу үй бүлөгө конуштар жайлуу болсун, татынакай ушу бөбөктөрүбүздүн келечеги кең болсун, ушу жерден агарып көгөрүп дегендей баардык жакшылык болсун. Айта кетсек, 60 батир Октябрь айыл аймагынын тургундарына берилсе, калгандары Чүй облусунун жашоочуларына тийген. Үй бүлөлөр турмуштук шартына жараша атайын комиссия тарабынан тандалып алынган. Ал эми бул сыяктуу ири долбоорду ишке ашыруу үчүн 150 миллион сомдон ашык акча каражаты жумшалганы маалым болду. Автандил Бактыбеков, Самат Асанбай уулу, СТВ.